Биздин каналга катталып, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Бишкекте тоноого шектүү жарандар кармалышты. Бул тууралуу милициянын кайгылуу кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Павлов жана Пушкин көчөлөрүнүн кесилишинде 30 жаштагы тургунду эки белгисиз адам коркутуу жолу менен Redmi Note үлгүсүндөгү уюлдук телефонун тартып алышып, из жашырып кетишкен. Окуя болгон жерге барган милиция кызматкерлери кылмыш изи суу электе шектүү катары эки жигитти кармаган. Алардын аты жөнүн тактаганда 1996 жылы туулган жана 1997 жылы туулган жарандар экени белгилүү болгон. Бул факты Ленин Рибинин тарабынан кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, жазык кодексинин 206 беренесинин негизинде сотко чейинки өндүрүшкө алынган.